Салам достор. Биз сиздерге кайрадан шоу-бизнестеги акыркы жаңылыктарды сунуштайбыз. Юлия Русская жеке жашоосу тууралуу көпчүлүктүн суроолоруна жооп берди. Белгилүү ырчы Юлия Русскаянын үй-бүлөсү жеке жашоосу тууралуу эч кандай маалымат бербей тургандыгын айтты. Бул тууралуу ал өзүнүн Instagram баракчасына жазып чыкты. Суроолорго жооп берип жатып ырчы, "Мен таланты менен гана таанылган чыгармачыл адамдарды баалайм. Менин оюмча, артисттин жеке жашоосу коомчулукка белгилүү болгондон тарта, ал чыгармачыл адам болбой калат. Мен чыгармачыл адам болуп калгым келет. Жеке жашоо жеке болгондугу менен айырма алынат" деп жазды. Чыгармачыл адамдардын жан дүйнөсү башкача болот эмеспи? Акыркы кездерде интернеттеги баракчасы аркылуу ар бир адам жан дүйнөсүндөгү маанайды, ой толгону коомчулукка жарыялай баштады. Бул жолу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү обончу жана аткаруучу Сыймык Бейшекеев Чыңгыз Айтматовдун "Кылым карыктар бир күн" чыгармасына таасирленип жазган баянын назарыңыздарга салабыз. Бул жомок өзөгүмдү өрттөп сөгөт, чындыгын ырастабай. Бул жомоктун ээн тала, эрме чөлдө, апапак куш дөнөн байлап учуп жүрөт. Адамзат ойлонолу, азырда арабызда апапак куш дөнөн байлап учуп жүрөт. Атан ким? Дөнөнбай, Дөнөнбай. Бул ырдастанды 94-жылдын декабрында Чыңгыз атабыздын чыгармасына таасирленип жаздым эле. Мен анда болгону 20 жашта элем. Маңкурт деген жомоктун каарманы, жомокто гана жашайт деп элестетип алган жаным, акыл токтотуп, жаш өйдөлүгөн сайын, күн эмес, саат, мүнөт сайын малакайын башына башла кийип, эртең менен келечек жашооңду, өзүң тургай өлкөңдү ур ойногусу келбеген маңкурттар мен мындалап сороңдоп чыга калып атканы бармагыңды эмес, башыңды кошо жарат иштечүүдө абалга кептеп отурат. Эн тала эрме чөлдө эмес, эл арасында каңгып жүргөн маңкурттардын эртеңки күндүн жүрөгүнө жебе катап жатканын көрүп, ошого кайыл болуп жашап жатканыңызга ардынам. Үмүт шамын улам мүлөп өчүрүп, түңүлтүп баратасыңарго түңүлтүп. Нурлан Насип көзүнүн көрүүсү начарлаганын айтты. Жеке жашоосу, жаңылыктары, ал түгүл ден соолугунда коомчулукка айтып турган ырчылардын бири Нурлан Насип. Ал Instagram баракчасына көз айнекчен түшкөн сүрөтүн жүктөп, ошентип көз айнекчен болуп калдым, көзүңүздөрдү абайлаңыздар деп жазды. Бул пост чыгары менен ырчынын көрөрмандары анын ден соолугуна кабатыр болуп, эмне болду көзүңүзгө, телефондонго азыраак кармаңыз, сизди кандай болсоңуз деле сүйө берем деген өңдүү пикирлерин биринин артынан бири жазышты. Атүгүл айрымдары ырчыга кеңештерин берүүгө да жетишишти. Эске салсак, ырчы Нурлан Насип акыркы учурда сүрөттөрүндө жалаң көз айнектен түшкөнүн байкоого болот. Инстаграмдагы баракчасындагы миллион катталуучуну кемитпейин деген тариздеби, же чын эле өзүнүн пикирин жазгысы келеби, ырчы Анжелика ар кандай постторду жазып элдин талкуусунда калмай болду. Жаш кезимде чоң кишилерде эле иштептирмин. Бирок эсимде, алгачкы концертимди койгондо үйгө кеткенге акчам жок, 38-чи автобус менен эртеси үйгө кайткам, деп ырчы Анжелика бир кездердеги ичинде калган бугун айтып, жеке баракчасына жазып талкууга дагы жем таштады. Көрсө өспүрүм кезинде эле чоң кишилер менен бир тең иштептирмин. Көп нерсеге бышыптырмын. Алгачкы концертибизди борборго бергенде эл залга батпай, ичинде канча адам болсо, сыртында да ошончо адам калган. Концертим бүткөндө үйгө кеткенге таксиге акчам жок, эртеси 38-чи автобусга олтуруп кеткеним эсимде. Апам болсо үйдө жаш баласы менен, атам Америкада эле, деди ырчы. Бул нерсе менин көңүлүмдө калган нерселер. Эч кимди жамандаган жокмун, деп кошумчалады. Мен азыр атымды нөлдөн баштадым. Радиого берилген 2-3 ырымды жок кылдырып, коомдук биринчи каналга да жолой албай калдым. Багып алган кызым деп ар кимден акча алганы да эсимде. Мени ата-энем тарбиялаган, кийин алып кетишкен. Атам күндө жиндейт эле, каяктан ага байландың, деп. Ал чыгарган ырчылар каназыр, менден башкасы, деп жазды айрым пикирлерге жооп беретинде. Ырчынын бир кездеги устаты Айчырок Иманалиевга айтып жатканы коомчулукка белгилүү эле болду. Анткени Анжелика устат өкө түшкөн сүрөттү жүктөп, пост катары эскерүүсүн жазган. Көпчүлүк ырчыны "өзүң баштайсың, баары тынчып калганда, ал кезде атыңа иштегенсиң, эми азыр үзүрүн көрүп жатасың" деп нааразы болушту.
Айзада Жамгырчиева деген ат менен таанылган журналист кыз эми өзүнүн дагы бир талантын ачып, сахнада ырдап, кубулжуган үнү менен ырдаган алгачкы ырын элдин сынына койду. Журналист кыздын айтымында эми ал экинчи кесипти ырчылык менен айкалыштырууга өттү. Бул тууралуу Айзада өзүнүн жеке баракчасына жаңы тартылган клибинен үзүндү жүктөө менен кабарлады. Ал өз постунда «Мен үчүн ырдоо чечимин кабыл алуу кыйын болду. Эл эмне дейт? Ушул эле жетишпей жататле» деген сөздөрдү алдын ала ойлондум. Бирок бир жашайт экенбиз, кыялдарыбыз кыял боюнча калбаш үчүн ушул чечимге келдим деп баяндама жазды. Айзада Таалай Элеси тоонун солисти Токтомитин Жолдошовтун Жүрөк сыры ыр чыгармасын жаңыртып ырдап чыкты. Интернет колдонуучулар Айзадага чыгармачылык ийгилик каалашты.